5 миллион сомду бир саатта кайрып бердим, бир саатта. Эсиңердеби, кечээ бир видеом чыкпады беле? Ашым деген бирөө, Нуркан деген бирөөгө 10 миллион сом жетириптир. 10 миллион сомун алып алып, көптөн бери качып жүргөн экен. Анан менин видеом чыкты кечээ. Видеом чыккандан кийин бир саат өтпөй «Өчүр эле, өчүр, кокуй эле, кокуй» деп тиякта бир сөз чалды. Мен сүйлөшпөй койдум. Анан тиги ошо Нуркан Ашымга чыккан экен. Акчанын ээсине чыгып, анан в общем экөө келишкен экен. Мына азыр подтверждение си, мына Ашымдын мен менен WhatsAppта сүйлөшүп аткандагысы. «Нурлан, брат, өчүрүп кой, болду, рахмат, алдым мына 70 000 доллар». 70 000 доллар эсептегиле, бул деген 5 миллион сом да. Так что менин видеом эффект берди, көрдүңөрбү? Бир саатта 5 миллион сомду кайтарды резко. Калганын дагы чечип алабыз дептир. Мына, окуп койгула. Мен сүйлөп бүтөр замат WhatsApp сүйлөшүн окугула, тиги далилин. Ашымдын ыраазы болуп атканын. Так что чоң акчасын алдаткандар, алдангандар менин WhatsApp'ыма жазгыла, чалгыла, голосовой калтыргыла. WhatsApp номерим 0509 33 32 31. Натыйжалуу, эффективдүү кайтарып берем любой сумма акчаңарды. Мына азыр окуп койгула ошол. Алдыңар кандай болду? Нурлан байке, салам алейкум. Сиз ал дагы тиги мошенник болгон киши жарым жартылай акчаны берип койду, мен Ашым. Анан ошо калган акча калды, бир жумада бүтүрөм деп атат, эми көрөбүз го аны. Ошондой где-то 70ин берди азыр пока. Ошондо мен видеомдун себепкери болуп 70 000 доллар берген турбайбы? 70 000 долларбы берди? Нурлан байке 70 000 долларын берди бүгүн. Ошондо эмне, баардык YouTube, TikTok баарын өчүрөйүнбү? Instagram баарын өчүрөйүнбү? Ооба, өчүрүп сала бериңиз, баарын эле өчүрүп салыңыз, ыйлап атат.